Жалабат облусуна караштуу Чаткал районунда куткаруучулар дайынсыз жоголгон 18 жаштагы жигитти издөөдө. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, күн мурун 9 майда Жаңы Базар айылынын 18 жаштагы Д. Улу Ө аттуу тургуну үйүнөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз жоголгондугу тууралуу маалымат түшкөн. 3 куткаруучу, 5 милиция кызматкери жана туугандарынан 10 адам болуп издөө иштерин жүргүзүшүүдө деп айтылат маалыматта.